Салам, достор, баардыгыңыздарга! Мен бүгүн Кара Суу шаарындагы Датка базарындамын. Спец баркыттардын баасын, сапаттарын сиздерге билип берем. Мен азыр 10-ряддамын. Булар кандай чыттар? Булар лёновый. Лёновый. Материалы эң тазалар да, түлөбөйт, өчпөйт, материалы уже сонун булар. Кудай кааласа, жакшы жакшы иштетилет да, эң жакшы материалдар ушулар. Эң жакшы материалдар. Шейшептин эң базарда Тазалары эң деген. тазалары ушулар. Ширина, длинасы? Ширинасы 2,30, акчасы 130, 150, 200 бар. Арзаныраактары уже 110 сом, Өзбекстанда бар. Рулонго канча? Рулон боюнча алсаңыз, булар 130 сомдуктар, например, рулонго мыналар 130 сомдуктар, булар рулонго болот 127ден. Рулонда канча жүз болот? 50 метр болот. 150 метр болот экен рулонунда. Мыналарчы? А так мындай сатылса 130, бул оптовый эле почти что баасы да. Оптовый баасы экен да. Рулондо 150 метр болот экен, 130га экен эмеси, метри оптомго. Эми спец баркыттар бар да, спец баркыттар сурашкан экен. Түрлөрү бар. Мыналар, например, спец баркыттын эң жакшы качестволору тайлактар. Тайлактар болуш ценалары 270тен рулон баасы. Рулонунда 50, 53, 55 метр болотчу. Анан андан кийин одон уже простойлор бар, алар азыраак метрлерден болот. Алардын качестволору бир аз будан төмөнүрөөк болот. Силерде кандай бар? Бизде Эң таза? тайлак дагы бар, анан кийин простой спецтер дагы Кайсы бар. тайлагыңар? Тайлактар ичкериде, а мыналар спец баркыттар. Мыналарчы, булар дагы более жакшыраактар. Анан будан арзаны болот, олор уже жука болуп кетет да, свет өчөт, булар өчпөйт. Светтер өчпөйт деген. Гүлдүүлөрү рулонго, спецтер булар рулонго 260тан. Оптомгобу? Оптомго. Рулонунда канча болот? Рулонунда 30, 20дан жогору болот, как раз комплект чыга турган болот: бир жуп көрпө, бир жуп эт төшөк, төрт жер төшөк. Ширина, длиналары? Шириналары булардыкы стандарт эле 1,40 болот. 1,40 болот экен да бар. Эң таза спец баркыт, а? Спец баркыт, баягы жана мен айттым го сизге, эң калың ушулар, мыналар. Цветтери, түрү бар мунун дагы. Ошол менен рулонго 270тен. 270тен. Рулонунда канча болот эле? Рулонунда 50дөн жогору болот да. Түгү түшпөйт, э? Түгү түшпөйт, материал дагы жакшы. Материал дагы калың экен, э? Калыңынан, ооба. Мындай цветтери, түрү бар. Түрү бар экен. Ооба, баардыгы разный бар. Булар в основном ичкериде сатабыз да. Например, мыналар азыркы жакшы, эң жакшы кетип аткан ыйластар ушулар. Булар рулонда 50 метр болот, эни 2,30 болот, цвети өчпөйт, материалы жакшы. Метри канча сом ушулардын? Метри Оптомго? буларда рулонго 70тен. 70тен. Анан мыналар бар, мыналар. Булар рулонго 50диги бар, 46лыгы бар, 48диги бар. Алар неме, жукараак, анан өчө тургандар. Булар өчпөй тургандар. Алар өчпөйт экен, э, мына жылтырак? Бул рулонго 50дөн, а так метрге Оптомго уже 50 метри. Оптовый, только оптовый ценаларын айттым сизге. Анан кийин таза хблар бар жогору жакта жүрсөң. Мыналар. Таза хблар. Канча ушулар рулонунда, канча? 50 метр, эни 1,60 болот. Таза 100% хб, материалы эң тазасы. Боек өчпөйт. Рулонго 100дөн сатабыз. Анан будан арзаныраактары 90дугу, 85тиги, уже арзандап кете берет булар. Мына канча мына? Таза хб мынабу? А, Ошол 100дөн рулонго. Рулонго. 120дан метрге сатабыз. Метрге. Меники ушудан мындай ачык цветинен бар да төшөк. Ооба. Мыналарчы? Булар рулонго 80 сомдуктар. Ичинде канча метр? 50 метр, материалы шафондун эң күчтүүсү ушулар. Анан будан арзан уже 60 сом, 50 сом, жана көрсөттүм го ошондой. Уже андан арзандап кете берет. Арзандап кетет. Цветтери, түрү бар. Мыналар дасторкондукпу? Дасторкондуктар. Метри канча булардын? Дасторкондуктар мыналар 180 сомдон, эни 2,80. Ичинде канча рулон? Рулонунда булар разный чыгат, 70тен жогору чыгат. Мыналарды рулон боюнча алсаңыздар 200дөн, а так метрге 250дөн, эни 3 метр. Эни 3 метр. Цветтери, түрү бар. Каяктыкы булар? Гуанчжоу, Кытай. Гуанчжоу. Ар түрлүүсү экен да, баары баасы бирдей, э? Баасы. Жөлөңгүчтөр канча? Жөлөнгүчтөр, булар комплектилер, төрт төшөк, 12 подушкасы менен. Канча? 7500дөн, андан 6000ден, 5,5дан, 5000ден, ар кандай бар, уже арзандап кете берет. Мыналарбы канча? Ошондо мыналар 7,5дан, жылтырак жана подушканын эмеси. Төшөктөрү деги 7,5дан экен. 7,5, төрт төшөк, 12 подушка, 3,20 ширинасы. Төрт төшөк эме, төрт жөлөнгүч. Төрт жер төшөк. Төрт жер төшөк, 12 подушкасы менен 7000 сом экен. Мыначы, серый? Серый ошол 6000ден. 6000ден экен жөлөнгүчү менен. Жандагылар 5000 экен. Ширинасы? Ширинасы стандарт 80 сантиметр болот, узундугу 3 метр. 3 метр. Цветтери түрлүү. Цветтерин эме, гүлдүү баркыттар, э? Гүлдүү баркыттар метрге 280 сомдон. Метр. Рулонго алсаңыз, 260тан кылып беребиз рулон. Рулонун ичинде канча? Рулонун ичинде 20дан жогору болот. 20дан жогору. Мыналар баары ушундай, э, цветтери ар түрдүү. Мыналар жанагы таза баркыттын эмнеси? Бул ондон Тайлак деген. кийинкираагы, кичине простойраагы. Бул тайлак эмес, спецтер. Спец. Жанагы тайлакпы сен көрсөткөн? Эң күчтүүсү тайлак. Тайлак каяктан келет? Бул деле Өзбекстан. Өзбекстандыкы? Бул станок российский деп айтылат, краска российский деп айтылат. Баары эле Өзбекстан.